Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети Башкы прокуратура тарабынан мурда козголгон кылмыш ишинин алкагында Кылмыш жаза кодексинин 308-беренесинде каралган кылмыш белгилеринин негизинде 2018-жылдын 7-декабрында экс-вице-премьер-министрдин мүлкүнө карата тергөө иштерин жүргүздү. Такталган боюнча 2011-жылдан 2017-жылга чейин ал мамлекеттик маанилүү кызматтарда жетекчи болуп иштеп келген. Анын ичинде мамлекеттин мүлктү башкаруу боюнча фонддун төрагасы, геология жана минералдык ресурстар боюнча мамлекеттик агенттигинин директору болгон. 2011-2016-жылдары ал расмий түрдө тапшырган декларациясы боюнча кирешеси 2,541,527 сомду түзгөн. Ушул эле уктанын аялынын кирешеси 408,000 сом болгон. Жүргүзүлгөн тергөө иштеринин негизинде ал расмий кирешелеринен бир канча эсе жогору булагы жана келип чыгышы белгисиз болгон ири өлчөмдөгү акча каражаттары аныкталган. Белгилей кетсек, өкмөт кызматында иштеп жатканда өздүк эсебинде декларацияда көрсөтүлбөгөн 889,900 АКШ долларын коммерциялык банктардын биринин ячейкасында сактаган. Ошондой эле өзүнө катталгандыгын жашыруу максатында туугандарына же болбосо башка адамдарга катталган кыймылсыз мүлктөрү дагы аныкталган. 2017-жылдын 17-апрелинде ал соода сатып келишимин боюнча 34 миллион жана 19 миллион сомго бааланган Бишкек шаарынын чогортосунда жайгашкан эки кеңсени жакын туугандарынын бирине каттаткан. Геология жана минералдык ресурстар боюнча мамлекеттик агенттигинин директору кызматында жүрүп, бир нече алтын, акиташ жана башка кендер жайгашкан жерлерге лицензияны өзүнүн жумушсуз тууганына каттагандыгы да аныкталган. Буга байланыштуу экс-вице-премьер-министр учурда Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин тергөө камак жайына киргизилди. Бул багытта тергөө иштери уланып жатат.